Түштөр үчкө бөлүнөт. Биринчиси рахмани түштөр. Бул жакшы түштөр, Аллахтан келе турган түштөр. Бул түштөр сага багытыңы берип, ошол түшүңө карап сен жолуңду таап кетесиң. Экинчиси шайтани түштөр. Бул шайтандан келген түштөр, жаман түштөр, сен каалабаган түштөр. Анан үчүнчүсү мааниси жок түштөр. Ал чарчагандан боло турган адамдын чарчоосу эле. Айтор, кандай гана түш көргөн бир эле эреже бар: ошол түштү өзүң колуңан келсе, жакшылыкка гана жору, жамандыкка жоруба. Эгер эптеп жоруй албай турган болсоң, анда жакшы адамга жорут. Себеби түштүн мойну кылдай, башы казандай, каяка болсо ошол жака кете берет деп айтылган. Ошон үчүн түштү жакшы адамга гана жорут. Эгерде түшүңөн чочуп, корко турган болсоң, анда бир аз садака берип кой. Бир аз садака берип кой, колуңан келсе. Такыр эле бирөө айтмайынча тура албай турган болсоң, жакшы бир адам таппай калсаң, анда сууну чыгарып, сууга айт, суу менен кетип калсын деп. Суу дагы жандуу, суу дагы теспей атат. Анын жаны бар экенин биз билбейбиз. Түштөр, айтканбыз, адам канчалык туура сүйлөгөн сайын, ошончолук түшү туура болуп кете берет. Адам канчалык чын сүйлөгөн сайын, түшү чын чыга берет. Эгер эч жалган айтпасаң, түшүң алып эле, ишиң мындай экен деп, жанагы дневникке жазып койгондой эле, өзүңдүн тулак программа жазгандай эле түшүңө карап кете бересиң. Себеби пайгамбарыбыз келбейт эми, пайгамбар, биз пайгамбардын акыркы үммөттөрүбүз дагы. Куран келбейт, демек, вахий деген токтоду. Демек, түш аркылуу өзүбүздүн багытыбызды оңдосок болот. Ал үчүн түштөрүбүз чын сүйлөгөн адамдардын түшү болуш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: туура түш, салих түш пайгамбарчылыктын 46дан 1 бөлүгү дейт. Демек, түш дагы вахий болот деген сөзү бар. Анан түш жолу турган китептер азыр орусча, кыргызча, арабча өтө көбөйүп кетти. Ошон үчүн ал түштөрдү, китептерди көп ишенбей эле коюш керек. Көптөрү тижарий болуп кетти, соода үчүн болуп кетти. Ошон үчүн колуңан келишинче жакшылыкка жоруп кое бер баардыгын. Даже түш боюнча ушул түш болсо, мындай болот деген сахих риваяттар да азайып кетти. Ал эмес түштөрдүн, түш жоруучулардын имамы болгон Ибн Сиринге ниспат кылынган китеп дагы ушундай бузулуп кетти. Ошон үчүн азыр түш боюнча жоруй турган китептерге маани бериштин кажети жок. Ошо жакшылыкка жоруп кое берсең, жакшы болот, илля сахих риваяттардан көрүнүп калган нерсе болсо. Бирок түш деген сага шарият болуп бербейт. Түшүндүм десең, халал кылбайт, харам кылбайт, болгону багыт гана берет. Анан кээ бирөө түшүмдө көрсө, мага намаз парз болгон калыптыр, мен бейиши болуппун десе, бул тоже шайтандын түшү.